Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Достор, бүгүн биз Кеңештебиз. Ошко жакын жердеги Каныбектин тайларын тартабыз Кеңеш айылынан. Бүгүнкү чыгарылышта дагы жаңы ушул кара тай чыкмакчы. Анда эмесе мурунку чыгарылыштардан сурап билели. Мурунку чыгарылышта, туугандар, Неймар деген ат чыккан жана сындуу бир тай чыккан. Биз анда баштайбыз, ошолор боюнча дагы бир сурайлы. Каныбек, ассалому алейкум! Кани, кандай, жакшыбы? Жакшы, байке. Иштер жакшыбы? Кани, жаңы тай келиптир а бүгүн? Тай келди. Жаңы тай. Өткөндө дагы бир тай чыгардың эле, Неймар деген ат чыгардың эле ушул жолдон элечи. Ол Өзбекстанга кетти, ака, биринчи тай. Тай Өзбекстанга кетти. Өзбекстанга кетти. Өзбекстандан Ташкентке кетти. Ташкентке кетиптир. Сенин тайларың только ушу чет жака эле кетип атат а, Казакстан, Өзбекстан. Казакстан, Өзбекстан болду. Афганистанга кете элекпи? Тажикстан сурап атат. Тажикстан сурап атат. Неймар. Неймардыбы? Неймар. Анда канча, бир күндө кеттиби же 2 күндө кеттиби? Түнү эле кетти, ака. Ошол күнү чыккандан кийин элеби? Ошол күнү чыккандан кийин. Ташкентке барып калыптыр да уже а? Ташкент. Жетти деп кабар келдиби? Ооба, Полот деген бир ака калды. Полот деген аке калды. Жакшы. Анда, Каныбек, бул тай боюнча маалымат берем а. Ака, бул 1 жаштай, ака. 1 жаштай. Чоң экен бою, бою канча чыгат? Бою 1.55 чыгып калар, ака. 1.55 а? Ооба, 1.55 чыгып калар. Бирок бою бийик экен, достор, караңыздар. Породасы кандай болду эми? Породасы, ака, келген экен буламчы. А, келген тайбы а? Толук белгисиз бирок. Толук белгисиз, ака. Жашы кандай болду ошондо? Жашы 1 жашта, ака. 1 жаш. 1 жаш. Оо. Мына, туугандар, болгону 1 жаш экен, бою бийик экен, достор. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы, ака. Буту колунан бир тартып коелу. Буттары. Көбүрөөк тарт дегендергечи. Достор, буту колун көбүрөөк тарт дегендер үчүн мына баарын силерге көрсөтөйүн. Бул эми минге эмес да, туурабы? Минги эмес, ака. Минге эмес. Биз эми байлаганыбыз келген эле, бир жума болду эми байланды. Тишин көрсөтөбү, көрсөтпөйбү? Тишин бирок көрсөтпөйт. Жакшы, азы болот, азы экен да. Ушу бир жума болду эми, секин секин үйрөтүп атабыз. Жакшы, мына. Бирок 1 жаш экени анык. Анык. Анык а? Бир бастырчы. Чү. Мына, туугандар, 1 жаш экендиги анык. Каратай келечекте ушундай атты асырап баккан болсо, ушу кара ат кудай кааласа бир жарап берген болсо, достор, аттын мүчөсүн мынакей көрүп турасыздар. Чектейип көкүрөктөрү кенен экен а. Каеринен жактырып тандадың сен тайларды? Ака, Чөйрө жакшы тандап атасың да. мен ушу өсө турган нерсе экен, ошого. Өсө турган нерсе. Ооба. Көз жетти. Ооба, көз жетти, зыртылдайт. Зиртилдеп титиреп турат деген а? Кош нерседен чыгат өзү. Жештери жакшы экен. Жештери жакшы, ака. Каныбек, эми тайыңын баасын айт. Баасын, ака, 160 миңге койду. 160 000. 2000 долларга да жеткирбепсиң а? 2000 долларга жеткирбей. Мына, туугандар, 160 000 сом. Кеми болот да. Кем болот, ака. Мына, туугандар, буттарынан жакындан тартып коеюн. Андыктан, туугандар, өспүрүмдү өстүрөм дегендер болсо, номер алда коюлду, кеңешке келесиздер. Тайды көрсөңүздөр болот. Тайга кайманат койбодуңбу? Кара сүлүк деп эле койду. Кара сүлүк деп эле, кыргызча эле. Ооба, кичинекей абыды. Мына, туугандар. Чум кара экен да ошондо, а? Ооба, чын кара. Чым кара. Мына, кабактары. Бир бастырып кой дагы, достор, бүгүнкү биздин чыгарылыш соңуна чыкты ушу менен. Тай жаккан болсо сиздерден класс, туугандар. Кара сүлүк. Кимге буйрут болду экен, аны алдыда көрөбүз. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, туугандар. Амандашканча, Муз ТВ каналы сиздер менен болду.